Баршаңызға қайырлы күн, достар, қалдарыңыз қалай? У нас утро начинается с Арбата и самсы. С курицей, да, у нас? Кайф, да? Очень. Дай пятюню. Самса өте ыстық, прям маған осы самса ұнайды Талдықорғандағы ше, прям ыстық. Кайф. Өмір деген тамаша, қараңыздаршы, қандай погода, құстар өлең айтып, ағаштар әдемі болып мына жерде, мәссаған, машалла, да? Күндеріңіз сәтті өтсін. Короче, достар, негізі сторисқа өте көп шыққым келіп жатыр, бірақ мына қызға біз аяқ киім таппай жүрміз деп. Урматтуу Москвадагы айымдар, кимде ким салонда иштегим келет, кератин жасагым келет деп. Енді кератин деген не десеңіздер, мына чачтарыңыз мынтип турбайт, сиздердики прям прямой болуп, сонун болуп турат. И анан азыр Ажарада сонун обучение болуп атат. Эгерде Аружандан келдим десеңиздер, силерге сонун скидка кылып береди. И анан, кыздар, өздөрүңүз кератин жасатам десеңиздер деле, Ажарага барсаңыздар болот. Буюрса, мен Москва шаарына барганда обязательно Ажарага барам. Ошон үчүн иштеймин, жакшы кирешеге чыгам десеңиздер, Ажарага катталып жазсаңыздар болот. Анан унутпай турган кезде, Москва шаарындагы кыздар, кератин жасатайм десеңиздер, Ажарада азыр минус 50% скидка болуп жатат. Аружандан келдим десеңиздер, сиздерге сонун скидка кылып, анан обучениеңизди баардыгын кылып берет. Ажараны мен баягы мурда эле тааныймын. Сонун, татынакай, өзүнүн ишин 100% билген кыз. Так что обращайтесь Ажарага, Аружандан келдим деп жазсаң.